ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Абдыразак Мокенов, советтик жана коомдук ишмер. 1936 жылы Түв районундагы Түв айылында туулган. Москвадагы архитектуралык институтту аяктаган. Кыргыз эсеринин мам курулушунун төрагасынын орун басары, эл депутаттарынын Фрунзе шаардык кеңешинин аткаруу комитетинин төрагасы болуп иштеген. Кыргыз Республикасынын Жогорку Советинин депутаты, Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин мүчөсү болуп шайланган. Элдердин достук орденинин жана ардак граматалардын ээси. Эми сизди адегенде мен өзүңүздүн ата энеңиз, туулган жериңиз, иши кылып балалык кезиңиз жөнүндө бир кыскача айтып берсеңиз деп сурар элем. Мен өзүм 1936 жылы туулганмын да. Туулган жерим Сарбулак. Сарбулак айылы. Бирок баягы катталганда Түп деп катталып калыптырмын да. Себеби менин атам Түптө кызмат кылган экен. Бирок Сарбулакта жашаганбыз. Сарбулакта туулган. Балбай айылы болуп калган. Себеби ошол Балбай атанын айылы экен да. Ошол Сарбулак. Эми мен 1936 жылы туулгам. Менин энем Мамбетсеитова Зина. Атам болсо Эрмеков Макен. Мен мектепти ушул Бишкектен, Фрунзеден бүткөмүн да. Адегенде 6-нчы мектепке кирип, анан кийин 24-нчү мектепти 1955 жылы бүтүргөмүн. Анан бүтүргөн боюнча анан кийин Москвадагы архитектура институтуна өткөмүн. Аяктан кандай адистикти алдыңыз аяктан? Мен архитектор дегенби? Архитектор деген. Архитектор деген. Анан бир жакы мындай белгиси бар да, бул ФХУТМАС деп койчу экен. Белгилүү. Высшее художественное училище вояния и зодчества деген экен да. Убагында мындайча айтканда жанагы Маяковский ошол институтту окуптур. Ошону мен жаңы эле айтайын деп аткам. Маяковский дагы бүткөн, анан могу Панфиловдун эстелигин бүтүргөн Мануйлова бар эмеспи? Мануйлова. Ольга Мануйлова. Ал дагы ошол институтту бүтүргөн. Абдыразак Мокенович, бул сиздин кийин 80-нчи жылдары сиз Бишкек шаарын жетектеп калдыңыз. Ушу 5 жыл 80-85 жылдары жетектеп калдыңыз. Ошондой болуп калды. Ошол жылдарда ошо сиздин шаардын жетекчилигине келишиңиздин негизги себептеринин бири сиздин архитектор экениңиз дагы болсо керек. Анан ушул өзүңүз жетектеп турган учурдагы Фрунзе шаары эле анда. Фрунзе менен азыркы Бишкек шаарынын, анткени биз ушундай мезгилде жашап атабыз. 20-21 кылымдарда эки кылымды баштан өткөрүп атабыз. Анан эми сизге могу биздин шаардын
күндөрүк жашоосу, келечеги, дагы-дагы ушулардын баардыгын сиз канчалыгы менен байкап атасыз, баалап атасыз дегендей, ушулар туурасында кичине ой жүгүртүп берсеңиз. Анда мен айтып берейин да, мен Ошко барып иштеп келдим. 10 жыл иштедим. Ош облусунун башкы архитектору болдум. Ал убакта Ошто 14 район бар болчу, 9 шаар бар болчу. Ош облусу анда Кыргызстандын жарымы болчу да, республикада бир эле облус бар болчу ошол убакта. Азыркыда 3 эмес, бир эле облус. Ош облусунда. Ош облусу бар болчу. Республикада башка жерлерде Талас облусу, Чүй облусу, Көл облусу, Нарын облусу да жок болчу. Бир гана облус болчу, бирок ошол жакта иштеп келдим. Анан менин оюмча ошо мен сыноодон өтүп калдым да мындай, баягы нескромный сөз болуп калды мындай. Балким мени байкап жүрүштү ошол жакта. Мен Султан Ибраимович менен бирге иштеп калдым да, ал киши менен адегенде Сүйүнбаев менен бирге иштеп калдым Акматбек Сүйүнбаевдин багында. Анан кийин Султан Ибраимович менен иштеп калдым, ал киши менен 8-9 жыл Ошто иштедим да. Кошоев менен бирге иштедим, ал киши облус сокум председатели болчу. Анан кийин Гостройго алып келди, биринчи орун басары кылып, Гострой төрагасынын биринчи орун басары. Анан 4 жыл өткөндөн кийин жана горисполкомдун председатели кылды, аткаруу комитеттин председатели кылды да. Эми Бишкек шаары боюнча, Фрунзе боюнча айтып койгум келет да. Кыскача айтканда, Фрунзе шаарынын өзүнүн жүзү бар. Жүзү бар. Жүзүн эмне көркүнө чыгарат? Биринчиден, могу эки суубуз бар. Ала миди менен Ал Арча. Анан Кыргыздын тоосу бар. Түштүк жагында тоосу бар. Ошол тоосунун касиети бизге тийген шаар да. Эмнеден касиети? Биринчиден суу. Суу ошол эмеден куралат. Могу биздин тоодон. Могу ичип аткан суубуз дагы. Анан могуреки баягы сугарып шаарды көркүнө келтирип турган суулар дагы ошол жактан жаралат. Чыгылып тообуз биздин касиетибиз, тообуз бизди багат. Бул бир. Экинчи жагы сапаты жел келип турат. Жел согуп турат. Өзүңөр мындай байкасаңар керек. Туура, туура. Күүгүм түшкөндө жогору жактан жел согот. Анан баягы физиканын закону боюнча шаардын баягы иштетилген эмелер, абалар, ышталган абалар, чаңдалган абалар, баягы физиканын закону боюнча жылуу болгондуктан кийин жогору көтөрүлүп кетет дагы. Анан анын ордуна жогору жактан таза шамал келип турат. Жел келип турат. Таза абага келет. Муну бриз деп коет экен, бриз деп. Бриз. Бриз. Ошо тоонун шамалын ошо бриз деп коет да. Мындай катуу шамал эмес, сыдырым жел. Сыдырым жел келип турат да. Эми өзүңөр байкадыңарбы? Мындай береке кайда ошо жактан? Туура. Анан мооруки жанагы жерден алып аткан сууларыбыз менин убагымда, мен иштеп жүргөн убагымда бир секундунда 10 кубометр суу келчү. Жерден алынчу да. Жерден алынганда 180-170 метр жерден скважина менен алынат. Анан жогору жакта орталыш деген жерибиз бар. Ошо жактан дагы 3дөн бири ошо жактан келет. Ушу шаардын ал дагы ушу жерден алынган сууларда биз таза суу ичебиз. Таза суу. Эч нерсеге кошулбаган суу. Вот ушул мына берекебиз ошол. Анан шаарды көркүнө келтире турган өзүмдүк мындай жүзүн ача турган нерсе табигый нерселер болот да. Мына ушу бизде жанагы табигый нерсе туу, суу эме тоо, анан биздин эки суубуз болот. Эгерде ошолорду биз туура пайдалансак, ошондо Бишкек өзүнүн баягы жүзүнө ээ болот. Туура айтасыз. Ошондуктан биз тескери жүрбөй ошонун колубуздан келишинче калыбына келтиришибиз керек да. Эми азыркы акыбалды айтпай эле коеюн. Ал Арчанын акыбалын да айтпай эле коеюн. Ала Мидин суусундагы акыбалын өзүңөр билесиңер так. Азыр
Чын айтканда шаардын көркүн келе турган нерселер азыр баягы көркүнө келе элек. Ошолор көркүнө келип, ошолор эс алуу жайлар болуп, баягы салкын жер болуп, ошо эл эс алса, менин оюмча бул жакшы нерсе болор эле деймин да. Отурушол жүзүнөсө турган. Эми ал баягы көп этаждуу эми шаар эми этаждан болбойт да. Ал этаждан болбойт. Анан убагында чынын айтканда кемчиликтерде кетип калган могу типовой этажда эми үй деп атпайбызбы? Ооба. Типовой этажды салганын себеби бизде приоритет бар болчу да. Приоритетибиз эмне эле? Элди турар жай менен камсыз кылыш керек болчу. Ошондуктан завод салынып, мага үй чыгарган завод. Ошонун аркасы менен могу крупнопанелдүү үй деп атпайбызбы? Көпчүлүгү совет доорунда жалаң крупнопанелдүү үйлөр менен салынган бир 10% 15-20% гана кирпич үйлөр болгон. Вот, а калган болсо жанагы крупнопанелдүү, каркасный панелдүү үйлөр салынып калган. Приоритетибиз элди камсыз кылыш керек болчу. Ал жөнүндө биз эч бир начар кепти айтышыбыз туура эмес. Туура эмес. Себеби кээ бирөө баягы шылдың кылып ушундай совет доорунда ушундай болуп калган деп айтып коюшу мүмкүн, так бул баягы мыскылдаган нерсе да. Мен андай нерсени көтөрө албайм, себеби биздин максатыбыз, приоритетибиз ошо элди үй менен үй жай менен камсыз кылыш. Өзүңөр билесиз, мабареки жогору жакта Орталыш деген эмебиз бар да, базарыбыз бар. Орталыш. Орто сайбы? Орто сай. Орто сай. Ошо жерде ким жашат эле? Ошо жерде жалаң кыргыз интеллигенциясы жашачу. Өзүңөр билесиз. Ооба. Майда тамдар эле. Жок, майда там болсо эмне? Баягы лачуга болчу. Үңкүр болчу. Бидон бил деп коет. Бразилияда андай жерлерди бидон бил деп койчу. Вот. Ошо жерди талкалап мисалы. Ошону талкалаганда 100 деген эмес, 1000 деген кыргыздын интеллигенттери үйлүү болушкан. Мен ошол убакта иштеп калдым чынын айтканда. Биз талкаладык, ошо элди көчүрдүк. Анан заводской поселок деп койчу. Мабареки базар бар эмеспи? Ооба. Азыр Ош базары. Ош базары. Ошол жерде эме советский рынок деп койчу. Эмне үчүн советский рынок болуп аталып калганын билбейм. Бирок ошол жерге биз Ош базарын салганбыз. Бул өзү 1983-84 жылы салынган базарлар болчу да. Ошо менин как раз иштеп турган учурум болуп калды. Ошол жерде заводской поселок деп койчу. Азыр объединение Алатоо биримдиги бар эмеспи? Ооба. Ошонун тегерегинде. Ошол жерде дагы талкалап үйлөр салынды да. А жер дагы ошо жана бидондүлдер болчу. Жана орусча айтканда лачугалар болчу да, алачугонун нерселер болчу. Эптеп баягы эл корголой турган үй жайлар болчу да, үй жайлар деп да айтыш болбойт. Вот ушундай. А жерде дагы көпчүлүгү баягы интеллигенция болчу. Вот. Ошо көп нерселер бүтүрүп кетти ошол убакта. Көп нерселерди базардар да салынды. Жанагы Аламидин базары да ошо 1983-84 жылы салынды. Бир жылдын ичинде салынды ошонун баары. Вот ушул мен шаар жөнүндө. Ооба, шаар жөнүндө эми сиз шаарды жакшы билесиз. Ошо архитектурасы шаардын келечеги жакшы нерселерди келечек үчүн эмнелер жасаш керек эле Абдыразак мырза? Эми мындай да, мен бир нерсени айтып коеюн. Жанагы азыркы борбор бар эмеспи? Ооба. Борбор, жаңы борбор. Ооба. Жаңы борбор абдан жакшы салынып калды да. Убагында салынып калды. Ошол баягы юбилейге карата салынган нерсе болчу да. Ооба. 1984 жылы юбилей болгондо, Кыргызстандын юбилей болгон. Баягы сиз өзүңүз катышып калган турбайсызбы? Катышып калдым да. Жетекчи катары. Жетекчи катары мен катары, биз даярдадык да ошол. Сиздер даярдадыңыз. Ошол убакта ошол борбор бүттү, ошол жылдарда. Жанагы базарлар бүттү. Ошол 1984 жылы бүттү да. Ал борбор кандай же болуп калды? Муну андан мурун мен дагы Гостройдо иштеп жүргөндө Уллас деген бир архитектор бар болчу. Залкар архитектор да. Ошол
pıdıpı degen nerseni jasagan. Bizdin zakaz boyunca, Respublikanın zakaz boyunca. Oşondo mooreki azıркы борбор салынган жерде 14-пи 15 салынган үйлөр талкаланган. Ошонун ичинде КГБнын зданиясы. КГБнын зданиясы, оо, жакшы здание эле. Турак үйлөр талкаланган. Госкино бар эле ошол жерде. Госкино бар болчу. Анан кийин башка үйлөр дагы бар болчу. Иши кылып аягы башы болуп бир 14-пи 15 жакшы нерселер талкаланган. Вот, анжара ушу ПДП-да, ушу ПДП-нын негизинде салынган. Буга чынын айтканда биздин жетекчилер адегенде чечкинделбей турганда не решалис. Ай, муну тиги залкар адам жасап кетти. Анын жолун жолдобон биз баягы тең элебизби дегендей ой туулуп калганда. Анан олку-солку болуп турганда ошону ишке ашырабызбы деп. Анан менден чынын айтканда мен баягы айткым келбейт да, менин эмгегим абдан зор деп. Хахлачев деген Гостройдун председатели бар болчу. Анан ошол киши айтып калды да. Ой, Абдыразак, бул ПТП-ны жасатып алдык тиги Улласка, Николай Николаевич Улласка, профессор Московский университет. Эмне кылабыз дейт? Мен айттым да, муну бекитиш керек дедим. Анан ошонун негизинде биз шаарды оңошубуз керек дедим. Менин эмгегим ошол болду да. Анан ошол балким ошо түрткү болду, анан кийин ЦК-да макул болду, министрлер совети дагы макул болду, анан аны бекитти дагы. Анан так ошол учурда келип туруп баягы 82-нчи жылы болсо керек, могу казактар өздөрүнүн юбилейин өткөрүп калды. Ошол жака Усубалиев барып келди дагы 82-нчи жылы болсо керек. Келип туруп эле айтты, ай туугандар, 81-нчи жылы болсо керек. Биз кечигип бараттырбыз. Себеби казактар юбилейин өткөрдү. Биздин юбилейибиз алдыда турабыз. Биз кантип өткөрөбүз деди. Анан кийин ошондон анан башталды дагы. Анан базарлар дагы башталды. Анан ошондон ары борбор дагы башталды. Сизгеми адис катары азыр сиздин сөздөн улам бир эки нерсени сурагым келип атат. Могу сиз айтпадыңызбы? Биз могу түштүк жактагы шаардын түштүк жагындагы тоолорубуз шаарга өзүнчө көрк берип турат, таза аба менен камсыз кылып турат, таза суу менен камсыз кылып турат деп атасыз. Булардын баары аябай жакшы эле. Сиздер ушу совет мезгилинин учурунда бул шаардын түштүк жагына чоң кабаттуу, көп кабаттуу үйлөрдү курдурчу эмессиздер да. Анткени ошол жанагы желди тосуп калат, өйдө жактан жел келип туруш керек деп. Бул биринчиси эле. Азыр болсо баардыгы тең эле көп кабаттуу, көп кабаттуу болгондо да мурун мисал үчүн 7 кабатка чейин курулса, азыр андан да ашып кетпедиби? 16 кабатка чейин курулуп атат, ушундай ушундай нерселер болуп атат. Экинчиси биздин шаарды Фрунзени, Фрунзе деп молдовандардын сөзү менен айтканда биздин ошо шаардын аты эки маанини алып жүрүүчү да. Биринчиси өзүбүздүн Михаил Васильевич Фрунзенин атындагы, Фрунзенин фамилиясы ошондой эле да. Анан молдовандардын сөзүндө Фрунзе деген сөз жашыл дегенди түшүндүрөт турбайбы? Вот ушундай экен. Анан биз ошо Советтер Союзундагы эң мыкты жашыл шаарлардын бири, ошол жашыл шаарлардан бир 3-4 болсо ошонун бирибиз деп мактанчубуз да. Эми азыр мен жакында бир көчөдөн өтүп баратсам, бүт эле көчөнү талкалап атышат, бактардын баардыгын. Аны мен дүмүрлөрүн карап көрсөм, жакшынакайлары деле турат. Анан эмне ушул могу бак дарактарды ушул там курабыз деп эле кийин чөлгө айлантып ийебизби? Ушул ушул жагынан анча мынча өзүңүздүн оюңузду айтып берсеңиз. Менин оюм мындай да, албетте могу эскирип кеткен, срок өтүп кеткен дарактарды албетте кечиш керек. Кыйыш керек. Кыйыш керек. Анын ордуна тигиш керек. Башка түшү. Мен бир нерсени айтып койгум келет да. Мага биз иштеп турганда жалгыз гана мен эмес, мооки Бульвар Зырыжский деген болгон, өзүңүз билесиз, э? Ооба. Ошол убакта сапаты начар,
дарактарды биз кыйганбыз. Анын ордуна ошо бир жыл иштедик го. Анын ордуна жалаң жанагы 15-20га чыккан дарактарды көчүрүп келдик да. Анын технологиясы мындай болчу. Ал убакта жалаң коомчулук иштеп, күзүндө ошол дарактарды даярдап койчубуз. Ооба. Даярдап жана конно-спортивный школа деген бар. Ооба. Шаардын ар кандай жерлеринде ошол көрүп жана дуп бар эмеспи? Ооба. Ошол дуптарды даярдап койчубуз. Дүмүр мындай казып тегерегин. Тамыр менен кошо деп мындай, ооба. Анан кыш келгенде тоңуп калат да. Ооба. Тиги жерде ордун казып, андагы күзүндө, күзүндө жана бактарды эмесчи кыйып, ордуна келип туруп, аң казып туруп, даярдап койчубуз. Ооба. Анан ошондо алып келип туруп, кран менен тартып, жулуп ачыбыз тиги эмени. Эски тамыр менен. Эски дарактарды. Жок, жаңы көчүрөт. Жаңыларды. Ошо жанагы даярдап койгондорду келип туруп, кран менен 5 тонналык крандар болчу да, 5 тонна көтөрө турган. Ошолор келип туруп, жанагы тракторлорго, жанагы ар кандай унааларга тартып келип туруп, анан кышында отургузуп койгонбуз. Азыр эми өзүңөр байкап атасыңар, так? Татынакай дуптар болуп сонун өсүп атат. Ошон эме массивдер, парк массивдери колдон келишинче тийбеш керек. Жана кара жыгач, мисалы кара жыгач, анан түштүктөгү жанагы биздин токойлорубуз. Туура. Аларга тийбеш керек, кол көтөрбөш керек да. Ошондой колдон келишинче тиги наоборот баягы шаарда жана эле АЗС болуп кетпедиби? Ошо АЗСтер убагында эме болчу да, жашыл нерселер отургузулган нерсе болчу, эл эс ала турган нерселер жерлер болчу да. Анын баарына келип АЗС салынып кетпедиби? Биздин өлкөбүздүн жүзү болот экен да. Туура. Ооба, чет мамлекеттен келген расмий адамдар болобу, жөн келген конокко келген меймандар болобу, же жер көргөнү келген туристтер болобу дегендей, ушу биздин шаар келгенде эле көрүнүп турса деген бир жакшы шаар болсо деген эле ой да. Анан ушу шаардагы советтер союзунун учурундагы шаардын жүзү такыр бөлөк эле шаарлыктардын саны аз болчу. Канча? 100 000 эле, 300 000 беле, 600 000 беле жеткен. Ооба, азыр болсо миллиондон ашса керек. Ашты. Анан эми ал ошол баягы ошол аз сандагы шаарлыктарга эсептелген нерселердин баардыгы көтөрө албай атат дегендей, машинелердин культи болуп кетти дегендей ушундай нерселер болуп атат. Жанагы сиз айтып аткан май куюучу жайлардын баары ошол машинелерге байланышкан нерселер да. Анан ушулардын тегерегинде элдер көбөйүп атат биякта. Жыл сайын көбөйүп атат. Анан ушул шаарлыктардын маданияты жөнүндө бир анча мынча пикирлериңизди уксам. Мен төмөндө айта атам, жана айтпадыңызбы? Бу Борбор кала мамлекеттин жүзү. Туура. Могу келгендер эме эме. Жакында эле мен могу азыр Свердлов районунда ардагерлер кеңешинин төрагасы болуп иштеп атамын да. Анан кийин Самарбек Болотбекович деген жигит ушу бир жыл болду го аким болуп иштеп атат. Райондо. Райондо аким болуп. Анан мен башта деле айтып жүргөм, анан бул жолу ал киши абдан жакынга кабыл алып атат да. Мен айттым да, садагасы моореки Аламидин суубуз өтөт экен. Ооба. Азыр Аламидин өзөн эмес, суусу эмес, өзүнчө эле аң болуп кетти. Кантип эми ушул биздин Борбордун көркүн ачат? Бир нерсе кылыш керек да деп. Ал киши киришип атат. Мен да киришип атам. Анан бир нерсе экен бар экен да. Жогору жакта жанагы платина куруп коюптур.
Su toz, toz. Su saktagıç. Su toz. Kökler. Oba. Jarağı gospitalin ıldıyacağında. Oba, oba. Oşu ıldıyacağa tundurma da koyuptur. Ha. Tundurma. Emi emi Orusça kanday dep emi filtre vayt etet da suunu. Jo emi. Açış şey etet abi. Jo jo. Hemen göünçe tundurma dep kıyın kırgızga ötüp kettirmen. Kele turgan şakaldın baarı şerge tozlu kalış kerek eken da. Şindiñiz emi? Su tazalanıp ötöt turbay. Al tazalanıp. Baya ağızıp kelatkandarın baarı o şerge kaltırıp. Al maksat emneken emi? Al maksat ma o emelerdin ayıl çarba hizmetkerlerin oyu. Ba arıktardı şakal basmasın deş kerek eken da. Arıktar tazaraak tursun. Anan birok bu abdan tasiri naçar bolup atat da. Gelatkan şakaldar. Şakaldar. O şezerge kalat eken dagı tige alamedinimiz taptakırla oy bolup kettir. Anan koldan girişince ben oyum da oşol nerseni toktotuş kerek. Bayağı su öz kalıbına geliş kerek. Eger de bir arıktar eme buzulup ketet dese, bulganıp ketet dese, oşul arıkka kete turgan yerge tosmalardı koyup koysun. Doğru. Birok özöngö tiybeş kerek. Özön murunku kalıbında jürüş kerek dagı janagындай ойлор болуп кетпеш керек. Өзүңөр байкасыңар. Кадимки авырак орусча айтканда. Жар аң болуп кеткен турбайбы? Аң болуп кеткен да. Вот. Мен ошол нерсени менин оюмча алдыма милдет катары койдум. Мен ошону мен аягына чейин чыгамын. Жакшы болот. Ошондой да. Аны муну дагы бир нерсеси бар. Эми ошо жерге келген шагалдар балким коммерцияга айланып кетти. Балким түшүнүктүү. Жанагы 5 күнгө бар эмеспи? Ооба. 5 күнгө да карьер бар болчу да. Ооба. Карьер башталган, шагал бар. Ооба. Ошо жактан алып келгендин ордуна бирөөлөр оюна келсе керек кой. Андан көрө мына жерге бекер жаткан нерсени алып кетишибиз керек деп. Түшүндүңүзбү мени? Түшүндүм, түшүндүм. Балким коммерциялык кызыгуулар бар бул жерге. Кызыгуулар бар. Вот ошол. Туура. Муну биз менин оюмча мен дагы баягы экология кызматкерлерине карап, суунун ээсине кайрылып, керек болсо менин оюмча ушул маселе боюнча өкмөткө да чыгабыз. Себеби бул өкмөттүн деңгээлинде чечилип калса керек дейм да жана тосмолор. Себебин айтып атпаймынбы? Функциясы эмне? Же суу келип туруп шаарды жууп кетет деп койгон нерсеби? А эгер де жанагы нерсе болсо жана арыктарга мындай булганып кетпесин деген нерсе. Ошо кете турган арыктарга ошо тосмолорду коюп койсун дагы тиги шагалдарды ошо жака тозуп алсын. А калган шагал баягы илгерки өзүнүн жолу менен баягы өзөнгө барып турушу керек. Вот ушундай деген нерсе да. Ошондо гана кээ жүз ачылат. Шаардын бул бир нерсе. Анан сиз айтып атпайсызбы шаардын маданияты. Эми чынын айтканда ички миграция аябай эметип кетти. Бул мындай да. Өсүп кетти, ооба. Биз деле айыл ападан келгенбиз бир убакта. Бир убакта мен да айылдан келгенмин. Баарыбыз эле айылдан кыздым. 47 жылы келгенбиз так, акырындык менен шаарга үйрөндүк. Мен Москвага биринчи жылы барганда менин жолдош балам айтты да, ай Баатыр, моореки автобуска кирип чыкканда жок дегенде жаныңа бир жерге отурсаң отурган кишиден уруксат сурап койгун. Разрешите к вам присесть деп. Уруксат бушу сиздин жаныңызга отурабыз. Бул өзү кичипейилдик да бир чети. Маданият. Маданиятсыздык. Анан кийин чыгып баратканда дагы уруксат болсо мен өтүп кетейин деп. Азыр чынын айтканда уруксат да жок. Эч нерсе жок. Жөөлөп гана келип өтүп кетет. Чыгып кетет, отуруп алат. Мисалы, бул бир. Анан экинчи жанагы телефон сүйлөшөт. Туура. Телефон бери дегенде бир кээде аялдар ушагына кирип кетет. Бери дегенде 10 мүнөт, 15 мүнөт сүйлөшөт. Ушул барганча отургандан тартып сыртка чыкканча ушу телефон менен сүйлөшүп баратат. Жанама билини телефон менен так.
Эми бул өзү маданиятка жатпайт да. Абдан жакшы айтылган сөз экен, жакшы. Да. Муну эми кыргызча туура которобуз. Вот, ушул менин оюм да. Анан кийин эми маданият азыр чынын айтканда калыпка кичине кирип калды. Көрүнгөн жерге баягы таштандыларды ыргытыш эме бир аз кыскарып калды да. Азайып барат. Азайып барат. Бирок акырындык менен бул дагы маданият жолуна түшөт деп ойлойм. Биздин убакта биздин Фрунзе шаары беш жолу кызыл тууну алганбыз да. Баягы көчмө кызыл туу деп коебуз. Союзда. Союзда. Ооба. Союзда эң мыкты шаарлардын бири болчу. Карабайсызбы? Беш жолу алганбыз. Беш жолу ар жыл сайын алып турганбыз да. Переходящий көчмө кызыл туу ЦК КПСС-тыкы, министрлер советиники, профсоюздук анан комсомолдуку болчу. Ушул төрт уюмдун биз көчмө кызыл туусуна ээ болгонбуз. Ушундай шаар болгон да. Жакшы шаар болгон. Убагында мен чынын айтканда ушунун негизинде орден дагы алып калгам. Сыйлык алып калгам. Рахмат. Абдыразак Мокенович, эми бир жана мен айтып өттүм, биз ушул Советтер Союзу деген өзүнчө бир каалайбызбы, каалабайбызбы супер державалардын бири болчу өз мезгилинде. Чоң ири мамлекеттердин бири эле ошол жанагы социалисттик системанын башында турган капиталисттик система менен каршылаш болуп турган ушундай. Анан бир мезгилде күтүүсүздөн эле 91-жылды өзү урап калды. Ушул Советтер Союзунун урап калышын кандай кабыл алдыңыз? Абдыразак Мокенович, сиз моралдык жактан кандай кабыл алдыңыз? Ушул жөнүндө эсиңизде барбы? Бул оюм мындай да, жалпы социализм боюнча дагы менин оюм бар. Туура айтып ачпайбы, ойлоки атаандашта батыш менен чыгыш атаандашта социализм. Социализм чынын айтканда уттуруп койду. Экономика жактан уттуруп койду. Экономика жактан уттуруп койду. Менин оюмча саясат абдан туура эмес болуп кетти да. Адегенде социализм дегенден кийин өз элим багыш керек болчу да. Өз элин үлгү катары көргөзүш керек болчу. Анан мен угуп калдым да, биз неотрацизмге өтүп кеттик деп. Мировая революция кылабыз деп. Путин деле айтып атпайбы? Баягы жашыл революция бизден башталган деп. Америкалыктар өткөрүп атпайбы? Ооба. Ошол революцияны көрсө Советтер Союзу дагы өткөрүптүр. Мозамбик деп, Ангола деп, Египет деп, Йемен деп. Ооба. Жана башка эме Афганистан деп чачыранды болуп өз элин унутуп калыптыр да. Менин оюмча эң негизги нерсе өз элин багыш керек болчу. Өз элин үлгү катары башкаларга. Мына биздин социализмибиз мамындай деген коом. Биздин элибиз мамындай жашап атат деген нерсе болуш керек да. Биздики болсо тескерисинен кетти да. Мен бир нерсени айтып коеюн. Кээ бирөө айтып коет да, ой, пенсиябыз мынча болчу. Пенсияга бир тонна бензин алсак болот болчу тигиндей мындай дейт. Тыйын болчу, 6 тыйын болчу тигиндей мындай дейт. Мен эмеден Оштон Гостройго келип бир жолу командировкага баратам да. Фрунзеден Токмокко баратам. Фрунзеден Токмокко жеткенче суу сапардым дагы, суу ичери жок. Дүкөнгө кирсең баягы илгерки Жалал-Абад суусу. Ысып калган дүкөн. Бери дегенде бир 40 градус, 45 градус дүкөндүн ичи. Дүкөндүн ичинде баягы туздалган помидор, туздалган бадыраң, арак, балким печенье, башка эчтеке жок. Бул 76, 78 жылдардан болгон нерсе. Бул эми эмнеге айтууга болот? Менин оюмча эч мындай социализмдин көркү ушундай болсо
Al sosyalizm gereğimle. 20. yılım bu Gazmen'in münazatın zaman eken. Hazırkı ilim pozdurdun memleketlik şimdilerinin aytusu boyunca 21. yılım bu suğunun zaman eken. Если 20 век был веком нефти и газа, то 21 век – это век воды, дейді. Мына біздің нарын деген суымыз бар, дарьявыз. Сары жазымыз бар. Сары жазымызға, шынын айтқанда, қолымыз тиелек. Нарын сыңары ілі суыда дарья. Чоң дарья. Чоң дарья. Татынақай су. Жылына аққан сусының өлшемі 4 миллиард кубометр екен. 4 миллиард кубометр. Ана Султан Ибраһим айтып қойды. 4 кубокилометр деші. Өзіңіз өлшеп көріңізші. Что такое 4 кубокилометр? Ошоның біз 4 кубометрін пайдаланылек біз. Ал біздің байлығымыз, мен айтқым келбейді. Біз атқарған жоқ біздің өкімет деп. Өкіметіндегі мүмкіншілігі бар да, біз нарынды аяғына шейін пайдаланын елекпіз. Жаңағы гидроэлектростанцияларды аяғына шейін сала елекпіз. Анан бүткеннен кейін менің ойымша сар жазындағы кезеге келеді, қарқырандағы кезеге келеді. Бұл суларда қазір шынын айтқанда қарқыра сусы толығыменен қазір Қазақстанға кетеді да. Ошоның жарымы, аның көлемі 360 миллион кубометр. 360 миллион кубометр. Ошоның жарымын біз Султан Ибраһимовичтің уағында жарымын алышымыз керек болды. Ошоны алып келіп тұрып, түпке құйып, түп анан баяғы көлге құймақта ошондай план бар болды. Жақсы план екен. 10 миллионға жақын долбор бар болды. 10 миллион сайыздық долбордан сарқылынған бұға. Бары бүткен. Бирок тилекке каршы баягы адамдык фактор деп коет го. Ооба. Человеческий фактор деп. Ал убакта биздин жетекчилерибиздин чынын айтканда күчү жетпей калыптыр. Кунаев менен Брежневге кантип күчүбүз жетет? Туура. Баары бүткөн нерсени жаап чыгарганда. Ошончо тыйын сарп болуп союздук бюджеттен кеткен нерсе. Министерство водного хозяйства ошону аткарган. Бирок биздин чынын айтканда тиги кишилерге күчүбүз жетпей калыптыр. Ал дагы биздин суубуз 180 миллион кубометр суу азыр кетип атат. Өзүңүз эсептеп көрүңүзчү. Бул кыргызча айтканда сымаптай болгон кашка суу. Байбай. Сары жаздагы, каркырадагы. Бул биздин келечегибиз. Дагы бир нерсе айтып койгум келет. Биздин республика территориясы баягыдагы изилдене элек да. Кайсы гана гендер жатат? Вот ошол гендер ишке киргенде анан биздин темир жол менен байланышыбыз жок да. Баягы мен мисал кылгам да Петр Первыйды. На зло надменному соседу природой нам здесь суждено в Европу прорубить окно деп билесиңер. Илгери жанагы Петербургту уюштурганда Петр Первый ошону көздөгөн да биз сыртка чыгышыбыз керек, сырт менен соода кылышыбыз керек деп. Анан кийин баардыгыбыз эми ушундан үмүттөнөбүз. Сиз айткандай албетте Кыргызстанды Кудай берген мамлекеттердин бири. Анткени азыр эле сиз айткандай суу десе суусу бар. Тоо десе тоосу бар, көл десе көлү бар. Эмне гана жок ал биздин жерде. Жанагы Менделеевдин таблицасындагылардын баардыгы бизден жолугат экен. Эми ошолорду бир жакшы пайдаланып, анча мынча ашыкча нерселер да болуп кетип атат. Ошону бир келечек муундарга жакшынакай жеткирип беришибиз керек да. Анан эми ушулардын баардыгы тең биздин жер жөнүндөгү сөздөр жана каркыра сары жаздын суулары көл жөнүндөгү сөздөр Бишкек жөнүндөгү сөздөрдүн баардыгы келип эле ошол биздин ата мекен деген нерсени чагылдырып туруп атпайбы?
Şu ata meken degen nerseni kanday düşünüyorsunuz? Kanday kabul alasız? Şu ata meken degen düşünük yönünde içine. Yemin ata meken gep öz ele aytıp turbay o. Ata meken. Oo. Ha, ata. Ata babamız tuğulgan yerler. Yer degen. Ata, ata babamız kan tögülgön yerler. Men jana Balbay atabızda aytıp atpayım o. Misalı. Oo. Balbay atabız oşo kişiler saktap kelgen de jana sarı jazdı jana karkıranı saktap kelgender oşo kişiler de. Oo. Biz kolumuzdan gelişince bir dağı çarşı metrin yerin eskimge berbeşimiz gerek. Jana karkıra bu ıyık yer de Manas atabız bayağı emeni Көкөтөйдүн ашын ошол жерде өткөргөн да. Ооба. Мейкин тала. Эми андан Манас менен Балбайдан ыйык адамдарды мен билбейм чынын айтканда. Залкар адамдар да. Мен баягы чынын айтканда Манас ата деп мен ал кишини баягы жөн эле легенда катары эмес. Баягы историяда болуп өткөн адам катары кабыл аламын да. Ошо бекеринен биз ыйык катары, желек катары Ağışının namın koldanı batkan yerimiz yok. Benim önümce biz kolumuzdan girişince şu atak mekanımızda eskimge bir de çarşısını vermeyi oşanın koldaşımız gerek. Ama o hazır geti batmayı bu bizim mekendeşlerimiz. Hem cırgagandan geti battır bu. Kızmat yok. Canağınday turmuş on olsa, önerceği salınsa, önerceği. Önerceği canağı şart düzülse, temir yol gelse, önerceler kurulsa, gender açılsa, men oyumça turmuş on oluşu gerek. Ana men ardayım şu Lenin atavuzda, Lenin atavuzda men akışında ıyık katarı görüyorum da, bir aytkan cakşı gibi var da. Что такое коммунизм дейт? Коммунизм это советская власть, электрификация всей страны дейт. Эми ан коммунизмди мен жакшы турмуш деп Koldanımın değil mi al? Doğru. Hazır belki al söz doğru gelmeyiz hazır. Cakşı durmuş, cakşı memleket en başında durgan energeken de, energetika. Hem energetika bizde Çin'in aytkanda hazır iş kaçtı. Biz eskimden gözü karavayız. Ama o narınımız bütü olsa, anan narınımız bütü olganı da daşı aşık energiyanı biz eksportka yönetişimiz mümkün eken. Жана сары жаз жазыбыз турат. Сары жаздагы каскадтар курулат. Бу жагынан бардык нерсени чече турган энергия экен да. Ушу жагынан биздин оюнча жолубуз ачык. Эгерде ошол турмуш өзгөрүп кетсе жакшы жагына өзгөрөт деп баарыбыз ишенебиз. Жана азыр сыртта жүргөн мекендештер дагы кайрылып өз жерине келет деп ойлойм да. Себеби ата мекен ата мекен. Кайда барбасын өз элин эңсейт ар бир адам. Сиңип кете албайт. Даже сыртка барса дагы, Москвага барса дагы, Америкага барса дагы диаспоралар чогула калат экен өзүнчө мекендештер. Себеби ошол баарын бириктирген ата мекендик жанагы сыйык нерсе экен да, ыйык нерсе. Менин оюмча ушундай. Атам экендик жөнүндө ушундай оюм бар. Рахмат Абдыразак Мокенович. Эртеден бери бир топ мезгил болуп калды, убакыт чукулдап калды окшойт. Жакшы сүйлөшүп олтурдук өзүңүздүн өткөн кеткен тажрыйбаңыз жөнүндө, дагы өлкөбүз жөнүндө, шаарыбыз жөнүндө, элибиз, маданиятыбыз жөнүндө бир топ жакшы ой пикирлериңизди тилектериңизди бөлүштүңүз биз менен ошол убактыңызды бөлүп биздин телестудияга келип ушундай жакшы кеп аңгеме куруп бергениңиз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Аман эсен болуңуз, ден соолукта болуңуз, дайыма жакшылыктарда кездешип жүрөлүк. Рахмат. Чоң рахмат сизге дагы эсен тур. Кичүүлүк кылып чын айтканда мен ушундай жолум ушундай да. Мен сыртта Москвада 7 жыл жүрдүм да. Чынын айтканда институтта биринчи жолу барганда
Бир кыргыз баласы жок болчу ошо архитектуралык институтта. Мен ошо кыргыз деп көзүмдөн чыгып калган да. Вот. Ошондуктан ушундай ошон үчүн мен ар дайым ошо кыргыз баласын өзүмдөн кичүүлөрдү ар дайым ине катары көрөмүн да. Иштеп жүргөндө дагы ушундай ине катары көрчүмүн. Ушундай жолум бар болчу да. Азыр дагы сиз ушу инилик кылып мени агалык катары ушу бүгүнкү маекке чакырып менин кебиме угуп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Мен сизге ишиңизге дагы ийгилик каалаймын. Сиздин дагы оюңуз бар, багытыңыз бар. Ошол ойлогон ойлоруңуз, ошол тилегиңиз, үйлөлүк тилегиңиз, кызматтык тилегиңиз ишке ашканына мен тилектешмин. Саламаттыгыңыз сак болсун. Рахмат.